söz беребиз. Я атайын келип, силерге ушундай жолушу өткүзүп. Жолушуга келди. Ассалому алейкум. Саламатсыз багыттарды, саламатсыздар ба? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн силер менен ушундай жолушта жолугуп турганыбызга аябай кутмандуу. Уруксат берсеңиздер, биз отуруп сүйлөшөйүк. Азыр туугандар бардык эле дүйнө жүзүндө багбанчылык өнүгүп келеатат. Ошонун ичинде эле мына Кыргызстанда дагы адамдар мына жерүүлүү иштерге багбанчылык кылганы уруксат берилгенден бери бардык эле ошол жылыга отургузуп жүрө бербейин деп бак кылып коеюн деп бардык аракетке түштү да. Анан эми ушул аракетти туугандар жакшы туура алып барыш үчүн бул жерде биз бардыгыбыз баягы көчө тандоодо адашпашыбыз керек да. Ошол көчөттөр бул жерге же ысык болуп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн кышкы алмалар шамалдуу сайга боло турган болсо мындай көк болуп калат да, анан тараза баспайт, анан сакталбайт да. Анан силерге биз эми сунуштарыбыз туугандар, мына шамалдуу сайдын климаттык шартына карап туруп силерге эрте буша турган, уже силердин дыйканчылыгыңар уже июндун 15-инде бүтүш керек да. Бар жокту шыпырып сатып, уже акчаларды чөнтөккө салып жерлерди багып кийинки жылга даярдашыңар керек да. Анан эми эмне сунуштайбыз? Азыр дүйнө жүзү эмне жеп атат? Ошол мына мисалы үчүн Adidas деп эле баягы шалдардын тонуна жазып койсоң деле талап кетип атат да азыр Adidas экен депчи. Adidas дегендей баягы ар бир мөмөнүн дагы ошондой бренди бар да. Мына эми азыр Өзбекстандан чыккан баягы эрте пышар алмалар бар да. Ошол эрте пышар алмаларды мындай жеп көрсөңүздөр, даамы дагы анан немеси дагы мындай өзүнүн параметрлерине чыга албайт да, даамы жок. Анан кийин кичине бир жерине тие турган болсо эле карарат дагы Бишкекке да жетпей калат да. Баягы эрте пышар алма. Биз алардын ордуна силерге Gala Must деген алманы сунуштайбыз да. Gala Must. Ошону жазып койгула. Gala Must. Gala Must алмасы мына мына гүлдөй кызыл болот өзү. Сал майдараак болот. Базарбап да. Анан баягынын даамы да аябай жакшы болот. Даамы. Даамы ушунчалык жакшы болот. Мына как раз ушул эмелерде ошо июндун бир 20-ларында бышып берет, ошондо алманын баасы базарда ошол 50 сомдон 100 сомго чейин болуп аткан маалда пышат да. Эски алмалардын баасы ошондой. Начар алма 50 сом, жакшы короз, жакшы алмалар 100 сом, 120 сом болуп атканда ошондо пышып берет дагы. Той топур болобу, бир кандайдыр бир маракелер болобу ошого иштетилет. Адамдар өзү жесе дагы баягында жөнүнө красота эмес, баягыны жесе дагы сонун болот. Анан кийин экинчи сунуштарыбыз бул өрүк. Өрүк баягы армянский шалак деп коет. Өрдөк тукум өрүгү. Өрдөк тукум өрүгүнүн турецкий сорту бар. Азыр аты эсимен чыгып атат. Ошол мына группага да таштап коямын эмесин таптырып. Ошол армянский шалак ошол майда эле пышат да бул. Майдын бир 15-леринде 20-ларында уже суу жүгүрүп калган маалда, суу жүгүргөн маалда эле уже аны немеге ящикке басып туруп Россияга тартат бизнесмендер. Ошонун баасы ошол маалда 40 сомдон 100 сомго чейин болот да. Анда биринчи чыккандары эң мына Кыргызстанда эң биринчи чыкканы ошондо бир 80 сом, 90 сом, 100 сомдон кете баштайт да. Ошого армянский шалак экинчиси. Анан кийин баягы лета деген неме бар, слива бар, чоң чоң болот, капкарасы ошондой түстөгүсү бар, сары эмес, сарысы онча өтпөйт да, сарысына онча таштабайт казактар. Мындай мына көгүш кыз немеси бар да, көгүш кызгыч жана капкара болуп турат да. Ошол летаны эгесиңер, ошону отургузасыңар, ал дагы ошол майдын этегинде уже даяр болот да, пышак ого дагы келенип келет да. Туугандар, анан кийин баардыгыңар бир сорт алгыла. Өрүктү дагы, алманы дагы, анан кийин немени дагы бир сорт алгыла. Эртеге сатканда объемго келет да.
Abiyonga mesela için bir ele agarottan mesela için bol boldu degende bir koçadan bir fura cavılışke de getiş gerek de. O zaman için tuğanda vardığınızdan uşunu kılatırgan bolsanızdan uşunda utasızlar da. Bu men hazırlıkta ayıtı atkanlar vardığı bazar bağ, bazar resat tartkan, cakşı möme cemişlerde sunu ıslap çatanda sergen. Anan ki tuğandan bayağı çilgi cüzüm de koyardı. Çilgi cüzüm. Onun köçetin mına Taşkent'te napçıkasızlar Alişer Turayev degen kişi bayağı biz kurağız degen in vitro laboratoriyanı 1,200,000 dolarga alıp gelip kurup uzun 3. yıldan beri işte vatat. Alcer'de o kişi hazır Visiyallah 2 degen padvoy çıkar vatat. Anan ki nemenin cüzümdün sortundan biri 15'ge çakın cüzüm çıkar vatat. Bardığı taza in vitro yolu menen terlengen oşol köçötü alsanızlar Özbekistan'dan köçötü alatıra yedinsini oşol kişinin köçötü in vitro laboratoriyada oşol Gallandiya'da, Niderlanda'da jasalgandan çıkılıp jasalıp atattı. Atın kim dediniz? Şimdi... Alişer Turayev. Ben grupa kataşta koyayım, kontaktlarım. Ne menin ki? Çilgi cüzümle koyayım. Çilgi cüzüm. He, çilgi cüzüm. Oşol, ol... Ol dağı gidete bir nemede yundum bir 15'lerinde ucu tayar bulup da çirgi cüzüm. Oşanı kılgıla dağı, kumandar adam bundan dayı da biz misal için özümüzün şartımızda tura paydalanan turgan bozak bizge ayılayla cakşı kireşte çöktü. Özümüzün şartı tura paydalanışımız gerek. Ana bunda karak gördüm bu yerde bayağı daydık türgün mal dele çoğukken de. Buna misal için bizde nemede camarıkta Ben bilirim de bizde mesela de yeşikte ağaçı öyle malda çıkarıklar bal. Harika oyun yap gelirler. Bizde nasıl da? Bizde bilirim. Bunlar görmedim de bunda bayağı daydı bunda yol çıkıp gitken mal. Bire o şu anda toktatış gerek de. Çıdasan mal ne be bak kıldı o taslar da malı barlar ki. Yeles deseniz de sizlerin köçenin başında ben sizden koyunuzu soyu atsam siz gelip asanız çıdasan mal kıldı koysam. Ola o. Ne işte bol boyutlu. O zaman için tuğandar Bakçılar dağı, malçılar dağı, özün gördüğüm de madaniyatın arı satlarla. Maldı kılasın mı? Üyde bak. Maldı misal için çıkar verdin, barıp gelip menin caş köçetlerimi kacıp kacıp geldi de ana ki sana süt verdi. O sana süt çakşı bulamıyor ki cemen bulamıyor. Bunlar moldalar aitsin. Bol boy. Bol boy. O için tuğanda malı barlar, malın ardının arkasından cönlü balın ardı karakında karakla. Ana ki köp yerlerde, hükümetlerde hazır straf misal için 5,000 basa o zaman 15,000'e götürüp koydu da. 15,000'e götürüp koyuştu. Aksakallarımı meslet kılıp cam attı hemen. O şerde su şesliğinden maldı misal için köçöke çıkarıp sırası toktadı da. Anan hazır tuğalar bu yerde biz hazır Şamaldı Say degen grupa açkanız. O sol yerge girip açat sizlerge o sol bir ele grupa udobnuy mu ce olsa maddenli dostluk degen daha grupa açıp ediyor. Yok Şamaldı Say cedet. Cedet ha? Fakat cedet ha? O sol tolu bu yerde iş boltusun. Anan ol yerde biz 500 spesyalist koşuyoruz. Birincisi oşol baktı tura oturguzup oşol o tura neme kılıçtı yürüdü. Oturguzup bak ne azıkların kanday verişti kanday probleması çıkartırgan bu kanday otursa anan bir entem olup koşuyoruz. Calan bayağı o ildetlerimine kürüşet ol grupa da. O şey gerektir. Hı, ildetlerimine kürüşet. Anan ki dağı bir adamdı koşuyoruz ol oşol marketing cürgüzü. Mesela için sizlerden surayta No, sizlerde kança ne mi buldu? Kança köçet var. Egildi. Anan gelir geden tüşüm gökire. Kançadan berdi. Ne kıldı? Kayırge sataylı de daha bir market olup koşuyoruz. Ol, boş ol işte atkara. Yeme hazır tuğada köçet oturuştu. Ne kılıştı? Andaybında kısı grupada bir yöne olsa. Yeme olsa bunlar gözün gördün. Çasın sıralar vardı. Bergile o şoka cevap vereyim. Şimdi Карлик, полукарлик, чёрный кишен, чёрный пёрк, это не сыча. Она? Полукарлик, мой чай, дурсенер. Тур. Мне карлик, ты разу, этим детям. На, мёзын ордын специалистингер, шу балада кошула, нургазы аты, кенгирис сурай бересистер, кандай немесе болса. Мёзын таныстыр? Урмат Чамат, атын Нурсултан Анарбеку, Шамал Сайын Тронулы. Анан, мисалы, бир гектар жерге, жөнөкө көчөт отургузаттан болса, анын бою бийик болуп келет дагы. Yeni de geldi ufakta. Anı tergeni tergen çağından da finansal çağından da çakışı payda çıkar albayız. Bol karlik bol köçöttör boyuna japs gelet dağı. Yeni de japs. Brok düşündüm mol beret ayağı.
И дүйнөлүк стандартка жооп берет да. Оптовый баада там 50 сом 60 сомдон жөнөтүлөт. Эгер алма болсо, а черешня болсо оптовый баада 200 сом 300 сомдон жөнөтүлөт. Мисалы бая дүйнөлүк экспортко чыгарабыз дешот го. Бунда черешня местный Кыргызстан ичинде сатылып турган болсо 80 сом 90 сом сатылат да. Эгерде экспортко Кытай, Корея, Японияга жөнөтүлө турган болсо массовый районда, значит 200 сом 300 сомдон сатылат оптовый санада. 10 гектардан алына турган мөмөнү 1 гектардан алынат да, карлик, поликарлик көчөттөрүнөн. Эми мына немеден карлик менен поликарликтин айырмасы эки жолу каналдарында штамп коюлат да, анан карлик болуп калат да. Бир штамп коюлганы бул поликарлик болот. Поликарликтин тамыры 1.5 метрге чейин түшөт. Ага кирөөч кереги жок да. А поликарликтин тамыры 40 сантиметр эле болот дагы, өзүнүн түшүмүн көтөрүлбөй утуру жата бергендиги үчүн ага тирөөчү керек да, зымга байлап коет. Болду, айырмасы ошол эле. Бирок продуктивность боюнча карлик поликарликтен күчтүү. А бирок эми бизге азыр кандай көчөтү бир 350 000 болсо, тоскону бир 150 000 болсо 500 000, анан кийин капильный кое турган болсок 200 000, 700 000 менен биз поликарликовый жакшы бак кыла алабыз да. 1 гектар. 700 000 акча кетет да. Ошо көчөттү кактан алсаңыз, көчөттү азыр группага таштайбыз. Көчөт мындай, мына эме Кыргызстан боюнча өтө көп фирмалар сатат. Мисалы үчүн бирөөсү Азара болсо, бирөөсү Агроинвест Азия, бирөөсү болсо Грен деп эң крупный 3 сатуучу бар. Ошонун ичинен тандап ала бересиздер да, кайсынысы силерге жакса, кайсынысы макул келсе, баасы макул келсе. Турецкий көчөттөр европейский Сербиядан келген көчөттөргө караганда 50 сом кымбат. Ошонун силе бар. Анан кийин баягы вирусун, ондой мындайын, полный фитосанитариясын, сертификатын карайсыңар. Эми биринчи эле көчөткө келгенде, мисалы үчүн мен көчөт фирмага келдим, учураштык, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Сертификатты берди, сертификатын окуйсуз, немеге саласыз, телефонго саласыз, номери салсаңыз, ошол жерден баягы сертификат кайсы мамлекеттен жазылып, кантип болуп келген полный немесин чыгарып берет. Бул бирби. Анан фитосанитариясын карайсыздар. Фитосанитариясында бизге кирип аткан көчөттү полностью дарылап фумигациядан чыккан болот, онун карайсыңар. Анан кийин сорт испытательный өзүнүн участогу болот. Мынага окшойт, кичине гана бакча окшого кирип туруп баягылардын нода сүрүшүн карайсыздар. Кандай нода сүрүп атат, кандай өсүп атат, Кыргызстан жеринде кандай өзүнүн характеристикаларын көрсөттү, эмне кылды. Анан кийин эгерде 3 жылдан ашкан болсо мөмөсү барбы дейсиң, алмасын көтөрүп чыгып берет, алмасын бир сыйра карап коесуң. Эгерде өрүк же башка баягындай бузулуп кете турган эмелер болсо шапталып апталып вареньесинен алып кел балам дейсиң, вареньесин алып келет, вареньесинен жеп көрөсүң да, таамин текшересиң дагы. Анан ошондон анан кийин уже контракт заключать этесиң да, контракт заключать эткенде сага ошол фитосанитариянын дагы неме копиясын берет и сертификаттын дагы копиясын берет. Ону сен алып келесиң дагы өзүңүн жериңин анан сууңун анализине кошуп туруп тиркеп туруп, анан кийин журнал ачып туруп, мен Асанбаев Кусанбай 2020 жылы 20 февралдан баштап көчөт эгип баштадым, галамас алмасынан 1 гектарга 1700 түп эктим, мындай кылып башталды, астына болсо биогумус бердим, биогумустун ар бир көчөттүн астына 2 килодан бердим, үстүнө болсо биялигин менен триходермин септим деп ошентип журнал кылып кете бересиң да. Түшүмгө кирди, 2021 жылы түшүмгө кирди, галамастын ар биринен 2-3 тонна алма алдым, общий жыйнап келгенде 1 гектардан 8 тонна алма чыкты, анан ошо менен 70 000 саттым деп жазып журнал кылып кете бересиз да. Бул силердин алма багыңардын документи да бул. Любой жерге барганда астына таштап коесуңар, карап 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 турабы болду дейт дагы, алмаңыздын бирөөнү анализге берет, болду, чыкты, эч кандай вредный эме жок, баягы тайфун, карате, парате, бир белелер сеппегиле. Ал баары бир 5 жыл калат да. Ал 40 күндө чыгып кетет деген жомокко ишенбеңиздер. О атам да бул. Калат баары. Ошон үчүн мүмкүн болушунча мына азыркы мамлекеттин өзүнүн органика департаменти менен байланыш кыла, Жалал-Абаддагы өкүлү менен, анан кийин ошолорго заявление жазып, ошол жерге бир өзүңөрдүн
Шамалды сайга бир кичинекей кабинет берсеңер, ошол жерде тирлик кыла бере турган бир штат ачып берет. Ошол силерди полностью бир жерде төрттө чымын менен багат. Неме? Алгинде кылат. Абспейс деген. Чымын деген бирөөсү амбилисеус, бирөөсү триха бир нерсе анан золота глазга, анан кийин грабрабракон деген бар экен. Габрабракон деген бар экен. Ошолор мына бизге белгилүү жана белгисиз 800'дөн ашык зыянкечтер менен күрөшөт да. Эми мына өзүңөр ойлоп көргүлө. Оо, адырларда баягы мына мира алып атат го баягы жапай алмаларды, Жалабатта. Олордун астына бирөө кирбиси тээп атабы үстүнө. Же астын бирөө удобрение берип атабы. Өзү эле болуп атат. Туруп Алла Таала өзү анын зыянкечтерине Алла Таала дагы олордун зыянкечин таап туруп бардыгын балансировать этип микрофлора жаратып берип ошол жерде өзү өсүп атат. Жылыга алма алып атат. Бир жыл болуп, бир жыл болбой калып айтат. Ушунун баардыгын Алла Таала өзү кылып атат. Ошол Алла Таала дагы бизди зыянкечтерибизге каршы зыянкечтер чыгарып берип койгон, биз аны эмне өзүбүз колубуз менен уничтожат этип салып атабыз да. Дарыларды себирип атабыз, анан ошолор ооруп атат. Азыр мына биз жасап аткан баардык эмелерибиз, баягы дыйканчылыктарыбыз нетрат менен грибицид, пестицид, фунгицидтер менен болуп атат го. Ол мисалы үчүн бир гана магазин эмес, сизге эмес, баардык республика зыян берип атабыз да биз азыр. Общий. Анан ошондон анан жыл сайын анан миңден ашык биздин бир туугандарыбыз Индияга барып жеңил жана оор операциялар жасап келип атат да. Ушунун баардыгын бөгөт коюп токтото турган мезгил келди туугандар. Биз органикалык багбанчылык, органикалык дыйканчылыкка өтүш керек. Мына Нокенде бир бакта келип ким? Ошо бир аке бир неменин баягы Мамбет экенин досуна. Ошого кермеген буласы да, эме башырбы. Эме бердим. Жок, ал эмес. 20 кг эме саттым да. Биогумус саттым да. Ошол киши айтат да, мен дарыбызды только көңдөп пишырат эле мүкөм. Эми келиргеден баштап эмеде пишырып баштайм деди. Биогумуста. Анын дарыбызын мынанчасына чейин талайт экен да. Ошо койбо үйүнөн алып кетет экен да, и базар ценасына менен алып кетишет экен да. Ошондо мына дарыбызды дагы элге пайда бериш үчүн мүмкүн болушунча азыр биогумуска өткөзүшүңөр керек эле. Мына жерлер мына 70 жылдан бери ошол селитра жеп аткан жерди 7 тонна биогумус салсаңыздар мурунку калыбына келтирип берет кайра. Мурунку калыбына. Ошон үчүн сөлжан алып багыңыздар. Мына ошол кишиде бар, мына Кара Дарыяда бар, бир бакыт деген бала да азыр 4 тонна, 5 тонна биогумус немеси бар, сөлжаны бар. Ошодон алгыла. Мына немеде таш көмүрдө бир бала багып атат экен. Мына биогумус жөнүндө айтып кетели. Биогумус бул биз багып аткан биогумус азыр Калифорнийский. Биогумустун иштей турганы эки эле түрү бар. Бирөөсү старатил, бирөөсү Калифорнийский. Калифорнийскийден кыргызский черпке аргындаштырып туруп старатил чыгарганда, дендробена дегени бул иштебейт. Бул деген балыкчылыкка, ондой мындайга кетет, анан секин көбөйөт да. Бизге эң оптимальный варианты бул старатил же болбосо Калифорнийский. Азыр Кыргызстанда Калифорнийский аябай жайылган. Мына Кыргызстанга ошол Калифорнийский сөл жыланды алып келип баккандардын ичинен мына биздин эжебиз бар. Салия эжебиз. Немеде? Райхан эжебиз. Анан мына Бишкекте бар. Бишкекте да аябай көп багып атышат. Ошон үчүн туугандар 1 килограмм сөл жылан алып келип койсоңуздар, бир жылда ошол сөл жыланыңыз сөлжан болбоду дегенде 80 килога көбөйөт да, болбоду дегенде. А так болуп бере турган болсо 150 килограммга көбөйүп кетет да. Ошон үчүн биз эгерде өзүбүздүн ден соолугубузду кам көрө турган болсок, ошол биогумуска өтүшүбүз керек да. Өзүбүздүн кичинекей бакчабызда өзүбүз үчүн өндүрүп, өзүбүз жешибиз керек. Эң биринчи. Сен өзүң кылма, өзүңө кылбайсаң башка бирөөгө кылбайсың да. Эң биринчи өзүбүз үчүн жасашыбыз. 1 килограмм канча турат? 1 килограмм баягы немеси мындай субстрат деп коет. Личинка, печинка баардыгында даяры. Ошону даяр кылып, формировать этип эмеге салып койгондо ошол 1000 сом. Арзан болот. 1000 сом. Экинчи сорту эмне деген? Калифорнийский да кайсы? Старатель. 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 Эми суроолор болсо бергиле туугандар. Жок. Ошо сөлжөн иштеп чыкканда кантип ажыратылат ошол маселе кызык. Мына азыр мындай кыласыз да,
Мына узун кылып туруп көңдү мына жазда салган үйрөтүп берейин, эми жаз келип калды. Узун кластардагы энин 1 метр кылып туруп, анан высотасын 40 сантиметр же 50 сантиметр кылып көтөрөсүн дагы сөл жандап келип жерден саласын. Баш жагына. Баш жагына. Сөл жан ошо жака жеп кете берет. Жеп кете берет сөл жан. Акырын жеп кете берет. Көңдү жеп кете берет. Көңдү жеп кете берет. Биягы уже 3 айдан кийин уже бул жан таяр да. Муну алып иштете бересин. Бул бир вариант. Же болбосо алып келип туруп бардыгына дан сепкенде сейп тестейсин. Ошонун ичинде сөл жан жеп бүткөндөн кийин бардыгы бетине чыгат жеп бүттүп деп. Анан баягы апельсин саткан сеткалар бар го, кара сеткалар. Ошодон да алып ошого көңдү суулап туруп, ошого көңдү толтуруп туруп, ошонун бетине тизип чыгасын. Бардык сөл жандар ошого чыгып алат. Ошону 4 жолу алмаштырсын керек да. 4 жолу алмаштырганда ошондо эң акыркы 45 күн дегенде алмаштырып бүтөсүн. Эң акыркы ошондо сен немени коюп баштагандагы туулган кокон сөл жан болуп ошонун бетине чыккан болот. 45 күн. 45 күн. Анан бул жагы полностью биогумус, таза биогумус калган болот. Анан ошону алып иштете бересиз. Эле берип туруп бир сыйга. Эйлегенде жууп туруп салабыз. Көң аке мына эшикке көңдү бүгүндөн баштап эшикке төккүлө. Эшикке төгүп туруп баягы жерде 4 ай туруш керек. 4 айда баягыда тяжелый немелер, газдар, аммиак, баягы сидиктин немелери баардыгы аба менен жамгырдын таасири менен шамалдын таасири менен жок болот дагы, анан ошо 4 айдан 2 жылга чейин иштетесиздер. 2 жылдан ал жагына сөл жан жей турган жерде ширеси калбайт да, эч нерсеси. Учуп кеткен болот. Жалбырак чөп жар жей берет, э? Жалбырак. Анан кийин ар бириңер үйүңөргө ушунча ушул диаметрде ширинасы дагы узуну дагы ошондой кылып туруп 1 метр кылып яма казып туруп үйүңөрдөн эмне чыгат? Мынабы жалбырак чыгат, кош курт чыгабы, көң чыгабы, баардыгын ошол жерге үйө бересиңер, үйө бересиңер, үйө бересиңер, үйүп туруп анан кийин баягы биялигин менен триходерминди аралаштырып туруп бир 10 литр сууга ошону мындай мүмкүн болсо баягындай брызгалка менен да неме менен үстүнө чачып берсеңер ошол анан баягы жерди полностью чиритип берет. 4 ай 5 айда уже компост даяр болот. Ошо компост чыгарып эле сөл жанга бере турган болсоң, вот ошондо гранулированный, эң качественный биогумус чыгат да. Ошондо чөт биогумус. Сөл жан дегенден кийин. Сөл жан. Багы немени өттөгүлө, жалбыракты өттөгүлө дедиңиз. Мен? Жана себеп биялигин менен триходермин биофабриканын товары болду. Эң арзан. Ошол 1000 сомдук, 2000 сомдук боло турган препараттарды мамлекет бизге жеңилдик кылып эң арзан баада 50 сом, 55 сомдон жасап берип атат. Ошодон пайдаланыңыздар. Биялигин менен триходерминди аралаштырып эртеге көбүрөөк жерге эмес, вообще эле ушул көчөт отургузам десеңиздер, ошого раствор кылып туруп, экодон кошуп туруп 10 литр сууга. Ошого тамырды малып туруп эге турган болсоңуздар, биринчи грипповый заболеваниядан кутултурат, анан кийин тамырды питание берет, укреплять этет. Овушка деле кете берет, э? Овушка деле кете берет. Каерде сатат? Ошо мына мамлекеттик биофабрикада сатат да. Нурмамат акенин номерин группага таштайбы? Ошондон алабыз. Жалал атабар ушул жерде. Жалал атабар, Нурмамат акен деген бар. Ошол киши неме кылат? Ал менде номер жок болуп, группага таштап коём, э? Айтып коём мен. Жазып алам мен, айтат калайын. Ошо Нурмамат акенин номерин жазыңлар. Бар, бар. 771 менен 0706 ой 0700-69. Суроон кылам, ушул жерге келип иш алып барсын, түшүндүрүү иштерин жүргүзсүн. Мына дагы бир номер. Бар, химиянын ордуна мына 550 биологический обработка кыла турган болсоңуздар, эртеге товары бар, таможняда туруп калбай прямо өтүп кете берет да. Органиканы өздөрү адамдар талашып келет. Анан өзүңөрдүн ошол немеңерди, айыл өкмөтүңөрдү органикага өткөзүп туруп, анан хасп система менен товар сатсаңыздар өтө өтүмдүү болот. Жакшы болот да. Анан мына группага кирдиңиздерби? Группада эми биргелешип иш алып баргыла туугандар. Мен номеримди жазгыла 0550 200007. Ушуда WhatsApp группа ачылган, ушуга киресиздер. Абдулла Ташиевич. Мага Telegram-дагы Орто Азия багбандары деген группа жүрөт. Ошо. Мына 7500 багбан бар, ошол менин группам Борбор Азия багбандар биримдиги. Номерди кайталап койсоңуз. 0550 200007. WhatsApp'tan киргиле мага. Ошого жазды. Ооба. WhatsApp'tan киргиле мага, ошо группага кошуп кой деп айткыла. Эми суроолорду бергиле туугандар.
Берерде, кандай суроо бар, эмне? Анда мен суроо берем, мисалчын, мына көчөтөк отурабыз, мына бала окууда чечил да. Буларга көчөтөккө деген сатып койгон деген буларга кандай фигура берет, ал өзүнө шакил деп коёт. Фигура бериштери, формировка. Буларды формировка. Анан эй көлө койсоң, теректе өлөшүп кеткен, ал буларды жакшы чимер берет. Мына баарын баарын үйрөтө турган, мага бир келеби деген. Ушул жөнүндө айтып кетейин. Аке, мен эмеге барып келдим да, Турцияга барып келдим. Турцияга барсам, ошол жерде 75 000 студент окуган бир ЭГЭ деген университет бар экен. Анан ошол жерде бир 900 гектар экен эмеси, территориясы. Бар жогу бар экен, ошол жерде 1000 өзбек жүрөт. 500 казак жүрөт. Түркмендер жүрөт. Согуш болуп аткан Сириядан 200 бала окуйт экен. Дүйнө жүзүндө айыл чарбаны эң жакшы окуткан университет экен, ошол жерде 4 кыргыз жүрөт да. Анан болгон. Анан ошого айтты да, силерде эмне айыл чарба өнүгүп кеткенби деп. Жок дедим мен. Бала жөнөт деди. Анан 25 000 доллар экен 5 жыл окутуш. Мен айттым, биздикилер көтөрө албайт десем 10 000 долларга түшүрдү. Жыл сайын 2 000 доллардан акча төлөп 5 жыл окуп келишкени ким баласын жөнөтө турган болсо жанагы менин номериме абалыш атсак. Кайка дедиңиз? Турция. Турция, Измир деген шаарга. ЭГЭ деген университетке. 550 же 556 эле сиздики? 550. 20007. Ошол, анан кийин аке дагы бир жаңылык, Куда кааласа жакынкы ортодо мынабы Таласка фасольду алып келип, бардык таластыктарды фасоль отургузганды үйрөткөн аксакалды чакырып атам. Ол Турция боюнча чемпион экен, шакил бериш боюнча. Ошол келип мен айттым, бир 3 ай жүрөсүз дедим, бир 1000 бала окутуп кетесиз десем, боптур деп атат. Куда кааласа келсе, аны дагы кабар беремин. Жакшы, мындай өзү кичине путап жүргөн балдар барса жакшы да, тез үйрөнүп кетет. Курс 10 күн эле болот да, 10 күн курс окутат. Кайра болот экен. Ошто болот, Бишкекте болот, эки жерде окутабыз. Эми барасыңар 10 күн. Бирок өмүр бат силерге баягындай профессия болуп калат да, бир эле кайчың болсо, бул эми карликти 3 жолу путайт да. Весенний обрезка, осенний обрезка и летний обрезка болот да. Бул постоянный путаучу керек болот да бизге. Керек. Бир жолдо 3 жолу. Бир жолдо 3 жолу. Эми путаганда эле баягы Беркиге окшоп эле биздикилер патрадып эле алып таштайт го. Жок, оерде 2 шак, 1 шак алынат. Жайдын күнү 2 шак, 1 шак. Күздө бир 4 шак, неме жазындасы бир 2-3 шак кылып алынат да. Аз-аздан эле кыркылат да. Санитарный обрезка. Санитарный обрезка да болот. Ошону үйрөнүп келет. Ошо карликти бизде 39 айлык, биз билесиз, Кыргызстанда эң чукур жер, ысык өтө катуу да. Анан жер үстү дагы мындай кумак келет дагы тез чаңкайт. Эми оону эмне мындай кылабыз? Ого, азыр мен суроо берип, оону мына биринчиге жооп берип койдум, экинчисине эсимен чыгып калды деп. Биринчиден мына кыласыңар, баягы азыркы балдардын памперсин топтогула, ыргытпагыла. Көчөт эгип атканда эле кошо көмүп кеткиле, сугаргыла, 5 күн сугара, 5 күндө сугара турганда 10 күндө сугарып каласыңар. Ол сиңип коет сразу, суду алып алат өзү. Буну гидрогель деп коет да. Муну Израилде пайдаланат, азыр бизге гидрогель сал кымбатыраак болгула, бирок эски памперс бизде кеңири эле да. Ошол кыйдап аткан, ошону иштетип анан биздин кээ бир жерлерибиз чындай шагалдуу келет да. Тез чаңкатат, тез суу бересиң. Анан биз овушка деле ушундай берсек майдын ушу башына ортосуна чейин жакшы өсөт. Эң алдыда өсөт дагы, ар жагынан өсүү да токтойт, касаль да башталат да. Суу бере берсең касаль боло берет, өзү чаңкай берет, бербесең өлөт, берсең жанагындай да. Эми буга энтомологдор совет берет, келип жеринде көрүп, куртун көрүп, эмнеден суу берген маалда мындай рыважланат дейт го өзбектер. Ошондой курттар бар экен да, значит бир зыянкечтери бар. Ошого каршы мына энтомологдор келип, биофабриканын адамдары келип бир сыйра карап үстүндө иштебесе, азыр айтышкен да, берки баягы тез чаңкай берет дегениңизге баягы памперсти колдонгула. Эки памперс көмүп койсоңор капталына, узагыраак да сугарасыңар да, сууну кармап калат. Анан дагы бир айтып кое турган нерсе, мына зыянкечтерибиз менен мына биз мындай күрөшүп неме кылып атабыз, бирок анык эмне экенин деле мындай түшүнбөй эле баягы дарыны мына кошунан тайфун берсе, бет турчу тайфунуң айдап сен деле берип коюп атасың да. Мына ошону агрономго көрсөтүш керек. Мына
İç orup atsa sizler hani baş orun dersin verip atasınlar değil mi? Onun iç orusunun dersin verip koysanlar tıp toktay. Ama o baş orun dersini verip onun sayın içini ötköz ortasınlar değil mi? Onun için agronom vraçtay. Gerek gerek. O zaman entomolog vraçtay. Bağını görüp, görüp, kurtun terip, bunda kılıp, analiz kılıp. Ana bayağıdan 5-6 tonu alıp, aparıp durup, bayağı, bayağı ayken gabra brakondorga salıp görüp. Gabra brakondor jese anan kiyin odan alıp gelip koyuyor. Bir pesta tazalap koyup da bul dağı ziyankestler kanday tez kıymıldasa baya gabra brakon, baya amblisöz, zalata glaska, baya trichodermin degenler ötü tez kıymıldaydı da bular da. Bir günde de şıbırka alıp işte. Barın bir koysa balı olacak partiyası mı koyuyor? Partiyası mı koyuyor olacaksa olup da. Tarap durup, ana neyim şunun bağırdığın kılatırgan kadır bu cerde siler sözsüz türde agronom. Bir nesilse kılıp agronom tavışınlar bizim özgürlüğü. Ce şahardan alıp gelesin herif, ce başka cactan bütün gölgen neymenin aylığın derdileri hakkında yap gelesin herif. Sizlerden ne? Bir ile sezonda bankrot bolgonlarda bir girgende 300 bin, 400 bin somla girip getesin herif. Ona göre de agronomu 3 bin som, 4 bin som aylık töle koyup misal için bir carım getir cerine. Ol çöt ki kara bergeni programı mı? Nasıl olacaksın mesela? Yani düşündülük de artattı. Ol özünün aylığını aktap çekti. Sonuçta. Allah agronom canan östürüttü. O östürüt, görgüsüt, vorusu menen güreşüt. Ana programı kılıp veret, kaçan su karısın diye. Ana suga lık toyturgan demege sizler dağı su berip koyasınlar. Cevol olsam su içem de vatkanda su bermeye koyasınlar. Sunun bardığın çeçe turgan kadırdı agronom. Agronom bolmayın. Bu iş bitmeydi. Agronom degen o şerde başını çiriti 5 yıl okup gelip atar. Ol barcı yoktu bilet. Şunun için kadır gerek biz gerçekten. Kadırı yok biz hiç neyse kılayla veririz. Ha kadırlar kanday olu atar. Skirabinlerini bütünüyle tamajına işe girip etmek olmak için. Onlarla tolka diplom gerek. Ha bulacaktan ucu birinci klastan ucu biyologiye kızık ve agronom bulur degen ballardan buna aile hükümeti şunda konkurslarda ötközüş gerek. Ana onu bilinç için kanday olsun. Men kesip tandayım degen nemeni ağaylarına bir Nemeni veriş gerek de zadanya. Davay kesip tandayım degen cazdırı verdi. Cazdırganda agronom degen derdi top top gel bir yaka deyiş gerek. Top top gelgenden ki bizge oşağın bunday nemelerde ap gelip duran olurgu biz savak bötüşüyüz gerek de. Agronom degen bul akırka adamı mez. Agronomdan korku. Agronom bul giyin bağırıp en cakşı akça tölüne durgan profesiye bulut. Agronomda bunday nemeleri var. Primuşteleri var. Anan agronomun jasagan işlerin bardığı ile dıngı ile çılgı soğuk bolat dep bayağı düşündürüp bayağını östürüyoruz da bizce. O zaman baldarda bölüp alıp durup alarda. Gündüge neme kılıp anan keyin bayağı bu yerde yer departamentte olurdu tez tez çakırıp kişine aldar olsa olurdu bir konkurslarda ötközüp anan keyin aldınkı darımızı östürdü degen bir priz priz dedi paşiritinlerde emirlerde berip durup anan olurdu okuğa yönetişiyoruz gerekti. Birinci klastan bölüşürüz gerek. Ağa çeyin, misal için prioritetler az bizki bardık baldanı karsan, çok ayakı ne kim bulasın, deputat bulam dedi. Hiç bu ayakı bunda nemesi yok da. Ha, agronom bulasın, misal agronom bu. Kim neydi de, bilmeydi tazıcı. Düşünmeyin. O zaman bizim kitin elinden o zaman soğar, barışırız gerek de. Biz oşularda dayar dayanca, öz yüzünü bakmalar, incelerimde kurs alıp, Sen ok uyurunsa özünün tırçılık yani. Oo, bula. Başalın kaya doğuşturma, giyim tırağına. Demek hazır, hazır ben ministerge hayt vatamın şunday kratka stroçni bakbançılık boyunca bir kurslarda ötköz öyle öde. Hazır minister özü öte kızıktan sevdegende bir gektarga arpadan paydatçısı 20 bin son paydatçı. Bir gektar bol boğum baktan 200 bin son paydatçı yoldu. Payda tüşkön cerge ministerstoda kızıklar Erkinbek Çoduyev özü de hareket kılı otat. Kuda kalasa şu kurslarda açıp cer cerlerde okuturlar. Cürgüzüp o şu kişilerin nemezin bakbaşılık boyunca savatın çoğuşka hareket olup kuda kalasa. Biz görüşe gerek de birinci agronomu okuturken. Oo. Yemede yem aldım. Lan yaş baldar oku gelse olur. Boktaydı baldar ve tuğandır. Baldar. Kim barar? Baldar anadan. İzmir'e kim barar? İzmir şağrı ayı yavay sonun şağrıken ben barı özüm 4 gün çürüp geldim. Şunçalık koğuzuken dasta primisiyatiniz barda yaşken anakin okudan sırtkarı iştese de bulutken de olacaktı. Hmm. 5 saat ile işte koysam o şoka sana 1.000-2.000 dolar aylık
ay sayın çıkıp duran. Bu semeyde olsa bolur degen. Semeyde de bolsa bolur degen. Ayalın bir okuğa kirgizip koy, ayalın da. Vize açtırış gerek var. Hı? Vize açmay demege. Türkçe. Misal için okuğa jenede. Açılmay da. Bunda ile barar biz. Biz vizeydi Türkçe menen. Göm menen bir mostu, bir mostun emesi bir gektirir ha getken. Nasıl? Ama bunlar primuştası biyogumuz. Ya biyogumuz şunda kengir aytıp keten biyogumuz bayağı aytıp Saratilla'da Kaliforniya'sı. Aslında Kaliforniya'sı oldu. 1 kilogram Kaliforniya'sı sölcan bir günde 1 kilogram gömdü jeyt tağı. 1 kilogram gömdü jeyip durup men 1 kilogram gömdü jeyip durup 1 kilogram gömdü jeyip 600 gram Biyogumuz çıkarıp beretti de. Eğer de sizlerde 1 milyon sölcan bol oturgan bolsa 1 milyon. Bu degen 1 tonla da. Günüge 1 tonla gömdü jep 600 kilogram biyogumuz çıkarıp beretti de. Eğer de sizler hazırdan başlap durup na. Jıl başından başlap durup eğer de 100 bin somluk ap kele oturgan bolsa 100 bin sölcanlı. Sizlerde uju güzgö mal barıp durup uju ol sölcanlılar uju 8 milyondan aşıp ketirdi de. Da tablitsaga salganda. Bul degen өтө чоң күч болуп калат дагы мына айылдагы канча неме болсо ошонун бардыгын жей берет. Анан салуу эмеси болсо жерди оңдош үчүн биринчи 7 тонна салынат дарыбыздын жерин. Дарыбызга салганда 7 тонна биринчи салынат, жер оңдолуп алгандан кийин 2 тонна салынат келерге, анан кийин 1,5 тонна, кийин 1 тонна, кийин вообще салбай каласың да. Бул азотко окшоп көбөйбөйт. Наоборот, азаят да. Бу жерде уже полностью микрофлора пайда болгондон кийин уже эч нерсе салыштын кереги жок. Иштете бересиңер мындай эле. Жерди. Жерди. Мурдагыдай эле бардык зыян кетсин, мыян кетсин, өзү күрөшү, өзү неме кылып, о тоодогу алманын жериндей болуп калат да. Барып-барып 5-6 жылда. 5-6 жылда ошо жердеги алгы зыян кетсин, баарын жок кылат. Жок кылат. Анан ошол немеде биогумус салынган жерде сразу эле 1 квадрат метринде канча 100 миң уже биоорганизм пайда болот да. Анан өздөрү күрөшүп баштайт. Мисалы үчүн Калорадскийси келсе деле ого каршы бирөөсү чыгат, бирөөсү чыгып онун тукумун жейт, ошентип тукум курут кылып, зыянкечтерди жок кылып, ошол жерде мындай сеп атканда эле курт кумурскаларга, жетим жесирлерге деп сепкенде курт кумурскалар жейт. Бирок азыркыдай жебейт да. Азыр мисалы 100% жеп коюп атпайбы? Ондо бир 5%, 4%, 3% гана жейт. Калганын анан өзү зыянкечтер зыянкечтер менен күрөшүп жок кылат. И анан микрофлора дегени бул баягы мындай ичинде бар жок камтылган витаминдери, баягынын ичинде кальций, калий, азот, фосфор, цинк бар жогу бар жер болуп калат да, барып. Анан азыр көчөт эгем дегенде 2 жылдык көчөт болсо астына мына ствол мындай болуп турган болсо жерге саласыңар да бир 25 сантиметр бирака кылып туруп, ошо жерде ан казып туруп, баа жерге 4 килограмм немени биогумусту салып туруп, же болсо 2 жагына салсаңыздар болот. Анан чукурду до конца көмбөйсүңөр да, мындай кылып калтырып коесуңар. Суу келген сайын бул жака түшөт, анан наваттай кылып эритип, акырын тамырга бере берет азыкты. Ошондой кылып салат көчөткө. Анан баягы мурдагы дарактарды да обслуживание кылышыңар керек да. Азыр дарактар мындай болуп өсүп турат го. Озу биягында да тамырында. А биз стволго бере беребиз да белге алги чучук жедиргендей болтабыз да. Бел чучук жей эле туруп, азыр биз ошондой кылып атабыз да. Суусун деле белине берип атабыз да. А озу биякта дарактын. Тамыры башкада. Тамыры биякта. Мындай карайсыз дагы мына мисалы үчүн теректин стволу мен боло турган болсом, шагыуун анда турат го. Ошо эмнерге көмөсүңөр да? Кутту мушерге айлантырып туруп, ошо жерди казып чыккыла дагы суу дагы айланып ошол жерден чыгып кетсин. Биогумусундагы мисалы 20 жылдык терек боло турган болсо неме? Дарак. Дарак боло турган болсо өрүкпү, неме? Ошону ар жерине көмүп чыгасыңар, айлантырып. Арыктын по периметру арык. Арыктын жанына көмүп чыгасыңар, чтобы арыктан суу буга тийип, анан кийин чач тамырларды ошол абагачат этип, кармит этип турат да. Анан туугандар бир эле мырза терек же болсо бир талдын зыянкечи 1 гектар жерди талкалайт да. Бардык жерде айтып келе атам, ошол терек, тал, бака терек, зараң, параң бардыгы ошол зыянкечтердин детсаты да, деддому. Ошол жерде чоңоюп алышат дагы, шамал менен, эме менен
сразу берке дарыбызга немеге бар үйдөгү неме бар жокко атака коёт да. Ошон үчүн бир дагы ошол тал терек койбой арчадан башкасын бардын түйүн менен казып алтыштагыла. Ишенбесеңиздер Өзбекстандык туугандарыңыз болсо сурап көргүлө. Мирзоев буйрук чыгарды дагы азыр ошону тазалап атат. Олордун энтомологтору ошону түшүндү да. Биз дагы түшүнүшүбүз керек. Анан кийин муну атам эктиле де кыйбай отура бербей баары бир гектар жерди тынчтат да ал. Ошон үчүн түйүн менен алтыштагыла. Баягы түйүн калтырып койсоңорго ошо